Салам, достор, силер менен мен кайрадан эле Диксуф. Достор, мынакей ушундай болгон сочный, мощный бета версия чыкты. Бунун ичинде оюнга чыга элек нерселер бар, анан олдовский нерселер баардыгы бар, еще ойносо болот, азыр көрсөтөм. Короче, достор, буну скачать этиш үчүн менин Ютубумдун профилине өтүп туруп, ошол жакта Телеграм бар, бета версия деп жазылып турат, ошол жака кирсеңер, ошол жакта бета версияны коюп койгом. Тутор оңой эле, киресиздер дагы, скачать эте каласыздар дагы, и все. Айдиңерди копировать этип туруп, ошол жерге жазып коесуздар, и ачылат силерге бета версия. Азыр ойноп көрсөтөйүн. Мынакей, жигиттер, ойносо болот, ушинтип ойносо болот. И адамдарды атса өлбөйт болчу, азыр адамдарды атса өлө турган болуп калган. Азыр көрсөтөм силерге, мынакей. Короче, мына, достор, мисалы үчүн бир МП 40 алып, юмпикти алып алабыз да, кеттик. Анда эмесе мынакей, ойногон киребиз. Бу да кб ойносо болсо керек, билбейм эми. Короче, мен ошо ушундай ойноп атам. Эмне дейт эле, еще пингти карагыла, пинг азыраак, 140, 73, мурда 500 эле го. Мынакей, азыр адам өлтүрөйүн. Каякта адам бар, ошолорду бирөө атып көрсөтөм. Короче, атып көрсөтөм. Короче, ушул бета версияны скачать эткиңер келсе, менин Телеграм каналыма өтөсүздөр да. Короче, ой, Телеграм канал профилде, жигиттер, Телеграм каналым профилде. Жаман башка жер ойнойт го, эмнең өлүп калды. Короче, жигиттер, бул бета версияны каяктан скачать этем десеңер, менин Телеграм каналда, Ютубумдун профилине өтөсүздөр, ошол жакта бета версия деп турат, ошонун үстүнө эссеңиздер, Ютубта бета версия бар. Азыр атышып дегендей кылып, азыр бирөөнү, мына, достор, өлтүрсө болот адамды, көрдүңүздөр да. Дагы кимдер бар экен деп койсоң. Короче, жигиттер, видео 2 мүнөт болуп кетти, менин убактым деле жок, ошого силерге баардыгыңарга давай кыла, жигиттер. Кийинки видеолордо көрүшөбүз. Бирок бета версияны скачать этсеңер болот менин Телеграм каналыма, Телеграм канал профилде.